Жазылсын, алыстасың менден сен, жалгызсырап сагынамын сени мен. Бала кезде оюн куруп жүрчү элек, сагындым го элесиңди эселеп. Кыйналдым мен таппай сендей кан досту, өзүң гана мээримдүүсүң, тунуксуң. Жашоо татаал алып кетти, алып кетти сыздатып. Өз кан досуң жүрөк кантип, жүрөк кантип. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Азыркы учурда кытайлар кыргыздарды токмокко салыптыр деген видеолор жана башка нерселер аябай көбөйүп кетиптир. Ошого жакшы чара көрбөсөк болбойт, кыргыз элим. Бул кытайларга жөн койсоңчу, башыңа чыгып алат буларчы. Булардан биз карыз болушубуз мүмкүн, бирок карызды беребиз. Бирок биздин кыргызмын деген жигиттерине, кыздарыначы монтип колун тийгизип койгонго укугу жок да. Эгерде сиздердин өзүңүздөрдүн ой пикириңиздер болсо, комментарий калтырыңыздар. Анан бул видеону бөлүшөм десеңиздер, лайктын баарын болушунча басыңыздар, чтобы башка кыргызмын деген жигиттер, кыргызмын деген кыздар көрсүн мунучу. Анан кытайларга бир чара көрбөсөк болбойт, кыргыз элим. Бул дагы эмнени сүйлөп жатат деп түшүнбөй жатсаңыздар керек. Ютубка кирип туруп «кытайлар кол көтөрдү» деп жазсаңыздар чыгат. Кыргызымдын кынча белдүү кыздарына сөгүнгөндөрү бар жана милиция кызматкерлерин куулап жүрүп сабаганы бар. Ошону бир көрүп туруп өзүңүздөр, кыргыз элим, бир чечимге келиңиздер.